Алдыда Кыргызстандын тарых барагында калчу чоң саясый окуя күтүп турат. Бул президенттик шайлоо. Адатта шайлоо алдында талапкерлер өзүн элге таанылтуу иретинде өз программалары менен жарнамалоочу түрдүү кагаздарды даярдап, эл көзү урунган жерге атайы кызматтын жардамы менен карагай, дубал, дарбаза, айтор жабыштырууга мүмкүн жана мүмкүн эмес жердин баарына чаптап чыгышат. Жада калса орун таппай кайсы бир талапкердин жабышылган сүрөтүн сыйрып таштап, башка талапкердин жарнагын илип салгандар да болуп келген. Шайлоо бүткөндөн кийин эми шаардын, райондордун абалын айтпай эле коёлу. Баягы итталаган көйнөктүн этегинде эле көрүнүштө болуп калат. Муну тиешелүү тармак колунан келишинче тазалоонун да аракетин көрө баштайт. Бирок бул кошумча иш, чыгым, убакыт. Мына эми 25 сентябрдан баштап президенттикке талапкерлердин үгүт иши башталат. Өлкөбүз бул жаатта баягы жүдөмүш кейпин кие токшойт. Алыска кетпей Бишкек шаарын алалы. Негиз эле буга чейин мындай көрүнүшкө мыйзам жол берген эмес. Бирок талапкерлер тиешелүү айыпты төлөп, мындай жол менен болгон үгүт ишин уланта беришкен. Сыягы салынган айып алардын капчыгынын бир учу болгон көрүнөт. С нашей стороны также будут приниматься меры в отношении партии, которые будут увешивать и нарушать правила облик столицы нашей, как говорится, данном мероприятии. Ну, будут применяться штрафные санкции с нарушением правил благоустройства административного кодекса, статья 488, нарушение правил благоустройства города Бишкек. Ну, штрафы мизерные, по крайней мере, но со стороны МПТ-залых также будут выставляться иски данным партиям, которые будут нарушать установленные порядки. Конкретно соответствие. Можете назвать хотя бы среднюю статистическую сумму этих штрафов? Ну, вы сами прекрасно знаете, у нас штрафы очень мизерные. Это 500 сомов и выше идет. Ну, до 1000 сомов. А были ли какие-то попытки, вот вы сами говорите, мизерные штрафы, поднять вот сумму этих штрафов? Может быть, тогда эффективная более была бы работа? Ну, в этом направлении ведется работа. До сих пор ведется работа в этом направлении. Но пока мы сейчас штрафы не подняли. С нашей стороны все меры, даже по прошлым выборам взять, все меры принимались с нашей стороны. Но также, как говорится, люди не слушаются. Партии тоже принимают, вешают, везде вывешивают, тем самым причиняя урон городу, столице. На это тоже уходят большие затраты со стороны столичной мэрии. Бул ирет башкаларды мазактаган мындай көрүнүш болбош үчүн шаардык мэрия тарабынан алдын ала иштер жүрүп жаткан экен. Департаменттин атынан иш чаралар көрүлөт. Мындай, биринчиден биз пресса аркылуу агитацияны туура жүргүзүүгө билдирүү беребиз. Биз деген борбордук шайлоо комиссиясынан да кайрылып атабыз. Бүгүнкү күндө кандидаттарга, президенттикке талапкерлерге, столбаларга, теректерге илгенге болбойт деген билдирүүдү берип атабыз. Бүгүнкү күндө алар кандай чара көрөт, анын баарын шайлоо комиссиясы өздөрү көзөмөлдөш керек. Биз шайлоо процессине киришкенге акыбыз жок. Бүгүнкү күндө биз өзүбүз жумушубузду аткарабыз. Шаардын тазалыгын, архитектуралык таза деңгээлин сактаганга аракет кылыш керекпиз да. Ошондуктан биз мэриянын атынан тазалык предприятиеси, Бишкек свет предприятиеси, жарнама департаменти, сан экология жана башкалар службалар болуп туруп, биз чара көрөбүз дагы, ошол материалдарды алып салуу иштерин жүргүзөбүз да. Буга чейин мисалы үчүн башыбыздан парламенттик шайлоо өттү жакында эле. Ошонун алдында деле ушундай билдирүүлөр берилди эле силер тараптан, чаптаганга болбойт деген? Ал билдирүүлөр болгон, бирок ага карабастан биздин эл анда деле карабай ийлей берет экен. Биз бирок мына деле ишибизди аткарып туруп, тазалап шаардын көркүн сактап калганга аракет кылабыз. Талапкерлердин өзүнүн граждандык сезимине мындай ишеним кылып атабыз, билбейм эми өздөрү кандай мамиле жасайт буга. Айтылган иштердин жыйынтыгы жемиштүү болот деп эч ким кепилдик бере албайт. Ага карабастан шаар тургундары ордо калабыздын тазалыгын сактоо максатында жүргүзүлүп жаткан мындай иш чараларды колдоп коштоосу шексиз. Эң туура кабыл алып атат. Ошо бактын баары бүт
наклейка, тамдын бары наклейка. Бул цивилизованный бир өзүн жарына койчу жерлерине илип иш кылса жакшы эле болмок. Шаар кир болот ошондон улам. Быйыл болсо ошого тыюу салып чыктыр да. Ошо тыюу салынсын да салынбаган эмне? Ошо жакшы да тыюу салынган бизге. Туура кылышат ошонун тыюу салганга. Себеби мурунку шайлоодо бактарга илип эметишкен, чаптап ошолорду кагаздарын. Бүт жерде иш кылып аябай кир болгон. Быйыл ошого тыюу салынган. Эми мындай жеңил жана арзан жарнаманын түрүнө тыюу салынгандан соң талапкерлердин шаардагы көрнөк жарнактар үчүн болгон күрөшү мурдагыдан да күч алат көрүнөт. Бүгүнкү биздин билгенибиз боюнча шаардагы 70-80% жарнама шиттери уже арендага кандидаттарга берилип кеткен. Жарнама шиттери бүт менчиктештирилген. Бул бир да шит мэриянын өзүнүн шиттери жок. Анан бул шиттерди менчик предпринимательдери менен эле талапкерлер өздөрү келишим түзүп алып туруп иштей беришет. Бүгүнкү мен билгеним боюнча орточо баасы 10,000-15,000 сомго чейин. Бир айга анан. Центрде эл көп кай жерде жүрсө, канчалык эл көп жүргөн жерде ошол иштер кымбатыраак болушат. Анан шайлоо учурунда ошо рекламы шиттердин бааларын жөнөтүү үчүн дагы баалар айырмаланабы же билдирилеби? Шайлоо учурда булар өздөрү бааларды коет. Анан бул деле базар экономикасында эле да, мисалы шиттин саны жетпей барып атса уже баасы көбөйүп кетиши мүмкүн. Төмөндө айтылып өткөндөй, буга чейинки шайлоо процесстеринде деле бак, дарак, дубал дарбазаларга жарнамалык баракчаларды чаптоого тыюу салынып келген. Анткен менен ар бир шайлоонун соңунда канчалаган каражат кетирип, шаарды кырып жышуу деген көрүнүш кайталанып бүткөн эмес. Бул ирет сөз болуп жаткан иш-чаранын жыйынтыгы жемиштүү болобу, бир гана убакыт көрсөтөт.